Алмабеков Кубанычбек Касымалиевич. Атасы Касымалы, чоң атасы Алмабек, чоң атасынын агасы Дыйканбай, бабасы Тойчубек өз заманынын залкар манасчылары болгон. Кубанычбек Алмабековдун репертуарына манас үчүлтигинин дээрлик бардык окуялары кирет. Алмабеков Кубанычбек Касымалиевич. Его отец Касымалы, дед Алмабек, дядя Дыйканбай и прадед Тойчубек стали величайшими сказителями своего времени. В репертуар Алмабекова входят почти все эпизоды трилогии эпоса «Манас». Саламатсыңарбы, кымбаттуу коноктор, алыстан келген. Большое вам спасибо, дорогие гости, что вы сегодня прибыли, все как один. И хорошо, что наши братья по крови, алтайцы, сейчас находятся в дороге, уже подъезжают, по-моему. Я приветствую вас на земле Манаса. Желаю вам прежде всего здоровья, счастья, и чтобы у нас, у всех народов, наши эпосы процветали и приносили нашим народам добро, то, что было заложено изначально в каждом эпосе. Пускай это будет эпос Манас, пускай это будет другой эпос, пускай это будет эпос Уран, который сейчас Розалия Асфандияровна говорила и пела нам. Я думал, что у нас среди сказителей эпоса имеется только один талант Бахтиев, мой ученик 3 в 1, который является и учителем, и пропагандистом, и сказителем, еще и исследователем, ученым. Оказывается, у нас есть еще Розалия Асфандияровна, поэтому я думаю, что Башкортостан в этом отношении тоже будет этот эпос процветать. И дай Бог, чтобы он, ваш эпос процветал. Я сам по профессии врач, хирург, но я потомственный монастырь, 6 лет рассказываю монас, являюсь 7-м потомком из монастыря. Поэтому могу, наверное, сказать несколько слов о роли монастыря и вообще о роли человека, который рассказывает и идет в народ и творит добро, принося всем своим сердцем, как сейчас говорили до меня мои братья по крови, и тувинцы это выражали, и буряты, что кто такой сказитель эпоса? С одной стороны, это человек, который изначально, как вы сами говорите, ученые, родился и судьбой предначертано, что он будет рассказывать этот эпос. Хочет он этого или не хочет. Но с другой стороны, это человек, который должен правильно рассказывать этот эпос и нести ту идею, которая заложена в эпосе, глубинку, простому народу. И самый настоящий служитель наш – это простой народ. Он оценивает. Никакое правительство, никакая ассамблея не может оценить то, что оценивает простой народ. Он делает правильные выводы и поправляет своих сказителей. Я видел это на примере многих наших исполнителей монастырей, которые тогда просто шли и днем и ночью рассказывали монас не за вознаграждение, а просто нужно было рассказывать и пропагандировать. Я видел людей, которые не спали, переживали, болели, лечились у врачей. И потом приходили в эпос и выздоравливали. Коим является наш талант Алубахтиев.
Түйгіттай қырымы, үйді жақтан қарасаң, ұртубейсің аладан, адамның көрі дүние, осы судағылы фалдырған, түпкүйбейсің аладан, қарақан өзі тұрғанда, ата кесі қарақан, қандық қылып тұрғанда, алып келген тұрбайбы, қырғытай сымаған, келісімді жүйектен, келістіре келтірген, адамның көрі чиырды, жасап қойған насаба, Мен 3 күндөн бери ушу форумга катышып атам. Бүткүл дүйнөлүк эпос айтуучулардын жана эпос изилдөөчүлөрдүн форуму Кыргызстанда өтүп атканы өтө кубанычтабыз баарыбыз. Бул эми бүгүн ойлоп атам тарыхый күндөр жүрүп атат. Негизи ар бир элдин эпосу бул өзүнчө эле бир энциклопедия турмушунун баарын ошого камтыган. Баягы келип эпос айтуучулардын ушу күнүн мамлекеттик катчы белгилүү айтылуу атабыз Сапарбек Касманбетовдун баласы Сүйүнбек Касманбетов ачып берди, ошол жөнүндө эң туураң айтты. Бул мен дейт Залкар Манасчынын баласы болуп жүрүп, ушу Манасчы үйүнөн чоңоюп, кичинекеймен ушу канымда Манастын эпосту окуп жүрүп, ушунча Манаста экология жөнүндө, тарых жөнүндө, жана дипломатия жөнүндө, жана деле койчу негизи ушул саясат жөнүндө ушунча эмне ойлор бар экенин эми билип отурам дейт. Ошон үчүн мен өтө кубанычтамын. Бул эми ушулдай деңгээлде ушунча өйдө бийик өтөт деп ойлогон эмесмин. Бирок деген ойлогом, эми Кыргызстанда болуп аткандай биз эми манасчылар ойлоп жүргөнбүз, ушу биздин госсекретарь идеологыбыз айткандайчы, манасыбыз бар, анан кийин биз деген баарын билет экенбиз. Анан кийин туура түшүнсөңөр мени, мен аябай бүгүн толкунданып турам. Ушунча көп эпостор бар экен, ушунча көп элдер келди бизге. Анан ошол атай ушу Кыргызстанда өтүп атканда бул Айкөл Манас нарбагы колдоп атса керек бизди.